Салам баардыгыңыздарга, урматтуу көрөрмандар, катталуучулар! Мен бүгүн Таатан соода борборундамын. Сиздерге мебель, люстраларды тартып көргүзөм. Нурис! Тренажерлордон баштайлы. Канча? 30 000 сом, 35 000 сом, 35 000 сом, эже. Анан лежак бар, баасы 14,5 миң сомдон. Анан ошондой эле эллиптический ходьба деп коет мыналарды. Нурис! Баасы 25 000 сомдон, ал 18 000 сомдон. Мыналар 23 000 сомдон. Бутун койбойт, 23 000 сомдон. Анан велотренажер бар, баасы 8000 сом, эже. Беговойлор эми бул жерде весине карап да, 100 килограммдыктар бар, 23 000 сом, 25 000 сомдон. 120, 130 килограммдыктар, булар 35 миңден, 38 000 сомдон мыналарчы. Анан ошондой эле универсальный стол бар. Канча? 14,5 миң сомдон баасы, грыжаныкы, белдикичи. Ошол ушул товарыбыз бар. Мешок мына 90 килограммы 3700 сом. Анан 100 килограммдыгы 4000 сом. Анан мына бар, 90 килограмм экен, 4300. Мына 120 килограммдыгы 4,5 миң сом, эже. Казакстандыкы Зета деген фирма. Канча сомдон? Мына стулдар 5700дөн, кресло деп, кресло катары деп. Так, мына стулдар 3,5 миң. 3,5 миң сом. Булар 2600. 2600. Мына стулдар 3000. 3000ден булар. Жазылып турат баасы. Наркы стулдар спинкасы темир. 1000? Мыналар 1000 сомдон. 1000 сом. Булар 2,5 миң. 2,5 миң сом. Раскладной табуреттер 800 сомдон, 660 сомдон экен. Табурет квадрат 600 сом. Стул Вена дейт. Баалары ар кандай экен: 1740 дейт, 2040, 2040, 4550 айланма стулдар. 4550. Барный стулдар 3780 сом экен. Тулясы менен 38 000, эже, Бишкектики. Бишкектикиби? Ооба, мына жыгачы баягындай хантакта дагы болот, жер төшөккө ылайыкпы? Жаткырса дагы болот да. Путуну жаткырса, ошондой болуп калат. Тургузса, мындай столго ылайык болуп калат. Мыналар 34 000 сом комплект. 10 штук стулясы менен. Мыналар 55 000 сомдон, чынардан жасалган. Бишкектикиби? Бишкектики. Мына 2,5 метр раскладной, 10 штук стулясы менен. Канча ушул? 35 000 сом. 35 000. О, наркы ак 40 000 сом. Кайсы? Мына ак. 40 000 сом. 12 штук стулясы менен. Бишкектики э? Бишкектики. Полный Бишкек, эже, товар. Жакшы жасалып атыптыр э? Булар 22 000 сом. 22 000. Мына Стулдар бар да, 22 000. Комплект вообще алтыта стуля. Дивандарчы? Дивандар мыналар 21 000 сомдон. Каркастары Россия, полный материалдар Россиядан келген, бирок Бишкекте установка кылынган. 21 000. 21 000 сом. Мыналар Рим деп мына дивандар бар, 18 000 сомдон. Спальный болот, астында белый ящиги менен. Мыналар 15 000 сомдон. Кичинекей. 18 000. Каяктыкы производство? Бишкек. Булар дагы баардыгы Россия, Казакстан. Мына ушул Россиядан. Кайсыл? Сборка Бишкек, өзү Россиядан келет да. Сборка Бишкек. Булар сборка Бишкекпи же Бишкектен жасоо? Сборка Бишкек. Мына именно мына ушул эки диван. Мына. Россиядан келет, эже, өзү. Каркас полный Россиядан келет, сборка Бишкек. Калганы баардыгы Бишкекте жасалат, эже. Жасалабы? Эмерекчи деген эменики. Булардын баалары кандай? Бул 15 000 сом. Уголок? Уголок 37 000 сом. Наркы китайский уголок деп 45 000 сом. Кайсы мыналарды, бул каталог, эже, жөн эле заказ берсең болот. Мындай астында ящиги бар. Же тартып кое берейинби сени дагы? 55 000, Бишкек бул дагы. Бишкекте булардын баалары кандай? Бишкекте арзан. Арзаныраакпы? Тройка 55 000 сом. Ошончо. Бул комплект 35 000 сом, тройка. Ящиги барбы? Ящиги бар. Мына спальный диван болот мындан. Буларчы? Четверкалар, булар 55 000 сом. Кухонный уголоктор? Булар 20 000 сом, эже. Стол менен астында мындай бирдекелер сактаса болот. Сонун экен. Табуреткалар 18 000гө беребиз. Канча метр эмес, ооба, узуну, туурасы? Мына 3 метр да узуну, туурасы эки, 1,95. Расцветкалары канча? 1200 сомдон, Казакстандыкы. Вешалкалар 1200. Мынасы 1550дөн. 5000 сом экен булар. 21 000 сом дейт. Креслосу жок э? Комплект 50 000. 50 000, 12 штук стульясы менен. Астыдан хантакта, баягы жер төшөккө хантакта кылып койсо болот, астын жаткырып. Сандыктардын бирөө 5000 сом экен, экөө 10 000 сом экен да. Бул үстүгү ачылмай бар. Да. Анан алды бар. Каерден жасалат? Өзүбүздө эле жасалат. Каерде? Өзүбүздө. Өзүңөрдө. Канчадан бересиңер? 31ден беребиз, доставка, установкасы менен. 31 000 дейт, доставка, установкасы менен. Российский мебелдер. Канчадан? 2,40. 32 000. Могу жашыл 2,60, наркы салатовый 2 метр, могу 2,5, бул жактагысы 2,60, 2,40, 32 000ден. Российский дейт. Кухонный гарнитурлар ошол жактан готовый алып келинеби же? Готовый упаковкада келип, бияктан собрать этет. Российский спальный гарнитуралар канча экен? Булар 53 000 мынау. Кроваты 1,80ге эки, шкаф 1,7. Актары? 55. Кандай, 55 000бү? Шара. Канча? 55. Туура, жок, узун туурасы? Кровать 1,60, 1,2, ал 2,20 шкаф. Горка 32 000 сом экен, горка. Купейный шкаф 25 000. Купейный шкаф 25 000. Российский бүт. Баардыгы российский мебелдер. Детский кровать канча? Бул 12 000. 12 000. 1,90го 0,8. Российский? Булар өзү жасаганбыз. Буфет 5500 сом дейт. Бир жыл болду биздин ачылганга. Былтыртан бери иштейбиз, августтан бери. Заказ, бул цветтерин, өңдөрүн тандаса болот. Алдыртып беребиз Россиянан. Кайсы Каалаган. региондорго доставка кыласыңар креслону? Шаар, Бишкекте да складыбыз бар, Бишкектен алса деле болот. Проспект Победа 201, Бишкекте, Лебединовкада, трассанын боюнда эле. Шаар ичинде Шаар. Шаар ичинде бесплатно, бекер жеткирип коюп беребиз. Могу дивандар бар, могу 16 000ден, российский дивандар. 55 000бү? Ооба, скидка болуп атат азыр, ушуну 55ке беребиз. Канча эле мурунку баасы? Мурдагысы 58 болчу. Олар бар, Александрина белый. Александрина деп аталабы? Александрина бар, 55 000. Аркы беш эшиктүүсү 65 000. 65 000, бул 55 000 экен. Булар эми айтканда эмне, привозной фабричный мебелдер, бүт баары жакшы, пока жалоб жок, колдонгон. Жараша жакшы булар бүт баары. Матрас өзүнүкү, фирманын өзүнүкү, Альпина. Привозной жерде. Местный матрастар эмес. Сапатын эми жакшы гарантия беребиз. Ортопедический Ортопед барбы на силерде? заказ алдыртабыз аны деле. Ортопедтер 15 миңден 120 миң, 140 миңге чейин болот на заказ. На заказ, э? Спорт кийимдер 350, 400дөн экен. Сеточный стулдар комплектте 13 000 сом экен. Стулдар канча? Стулдар мынау 2,5, мына 3,5, 900, 1200. Кичинелери 900 экен. Кресло качалка канча сом? 15 000. 15 000. Журнальный столик, стулдар? Комплект 27 000. 27 000 дейт комплект. 17 000. 17 000. Наркычы? 15. 15 000, 15 000. Бул 17 000 дейт. Наркы төрт стул менен? 30 000. 30 000. Бут кийим шкафтары 5,5 миң дейт. Лежак? 8. 8000де лежак, бирөөсү 8000. Барный стол, столик? 6000. 6000 дейт азырча. Төрт кичинекей стульчиктер 9000 дейт. Булар 6000. Сейфтер эң кичинекей 4000 сом экен, чоңучу 12 000. 7,5 миң сом темир стулдар. Стол, стулдар рассрочкага берилбейт экен, туугандар, наличка сатылат дейт. Журнальный столдор 4,5 миң.